Туугандар, 10 жыл, 20 жыл араб өлкөлөрүндө окуп, иштеп келип, «Мен кыргызча билбейм, мага арабча сүйлө» деген аалымдарды же болбосо ишкерлерди көрө элекмин. А бирок Россияда 5 жыл же болбосо Европада бир 2-3 жыл иштеп келип, «Я киргизский не знаю, со мной говори на русском или на английском» дегендер толо, чекеден санап берем. Мына ошондой, туугандар. Динибиз эч убакта улутубузга, тилибизге, салт санабызга таасир эте албайт. Тескерисинче, «Мекенди сүйүү ыймандан» деп, чет жакта, мына ошол эле Чубак устаз, Олжобай устазыбыз 20 жылдан ашуун араб мамлекеттеринде окуп келди, а бирок кыргыз тилин так сүйлөйт жана ошондой эле баарыбызга сонун сабактарды айтып келет. А бирок ошол эле Россияда, Европада бир 3-4 жыл окугандар англисчени аралаштырып, орусчаны аралаштырып, «Я не знаю по киргизский» дегендер толо эмеспи, туугандар? Мына ошону эске алуу менен дал ушул кийимди биздин кыргыз жигитибиз Дубайда 4 жылдан ашуун иштеп келди. Башынан калпагын түшүрбөй жана ошондой эле ушундай сапаттуу стилдеги кийимдерди азыр чыгарып атат. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде биздин өзүбүздүн заманыбыздын залкары болгон мыкты инсандардын күчтүү сөздөрүн жазып койгон. Ошондой эле сапаты боюнча да эң мыкты сапатта. Россиянын Садовод базарында эмес, Дубай Молдо жана башка соода борборлорунда тура турган качествода. Фабрикаларыбыз өсүп өнө берсин жана ошондой эле мыкты жерлерде турсун, туугандар. Көрүңүздөр жана ошондой эле кыргыз тилин өнүктүрөм, мекеним үчүн күйөм дегендер үчүн ар бириңиздерге сунуштайм: алыңыздар, кийиңиздер жана ошондой эле тилибизге салым кошуңуздар. Бул дагы да дизайндар өнүгөт жана ошондой эле бул тилибизге болгон, мекенибизге болгон чоң салым.